президент садыр жапаровдун венгрияга болгон иш сапары аяктады сапардын алкагында садыр жапаров венгриянын премьер министры виктор орба менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп кыргыз венгер стратегиялык өнөктөштүгүнүн актуалдуу маселелерин соода экономикалык жана маданий гуманитардык чөйрөлөрдө кызматташууну тереңдетүүнү талкуулады ошондой эле президент садыр жапаров ардактуу конок катары чет өлкөлөрдүн башкы лидерлери менен бирге венгриянын улуттук башкы майрамын белгилөө иш чараларына жана будапешт шаарын улуттук атлетикалык борбордо жеңил атлетика боюнча дүйнө чемпионатынын эркектер арасындагы жарышынын финалына катышты мамлекет башчысы венгрияга болгон иш сапарын аяктап жыйырма биринчи августта бишкек шаарына кайтып келди